Кыргызстанда болсо баягы импорт бүт доллар менен төлөнөт. Баягы сырттан келген бүт товарлар доллар менен албетте эсеп кылынат. Мисалы үчүн бензин бизге 1 миллиард тонна керек жылына, жыл сайын бензин. Ал 1 миллиард тон бензин албетте доллар менен сатып алынат, мисалы үчүн. Анан албетте баягы экспорт азайган сайын доллар аз келет, экспорт менен доллар келет да Кыргызстанга. Экспорт жок болсо Кыргызстанга албетте доллар аз келет. Аз келгени менен дефицит болот да, жетишпейт элге. Ошондо эл деген ушу шашып долларга болгон муктаждык көбөйүп, анын баасы өсөт. Анан Улуттук банк интервенция менен кичине токтотот жана дедолларизация саясаты да кичине токтотот доллардын өсүшүн. Бирок мындай эн эркин кое берсе аябай эле өсүп кетиши мүмкүн.